Айда канча бекмунун мен буга чейин жакшы мамиледе болчумун. Андан кийин эч кандай коркутуу болгон жок. Биз аны менен мындай четке даже сүйлөшүү болгон жок. Эле отурган трибунасында жанына басып да барган жокмун. Анан эмне себептен мындай айтты, эмне себептен болду мындай нерсе мен дагы бүгүн да басып барып келген жок. Сиз ошо түрүнгө чыгарганыңызды ал айта берет да деп атат да, биз азыр сурадык да. Эми айтканда силер ошол маалда барыңар карап туруңар. Бир жерде өкөчтөн сүйлөшкөн эмебиз бар. Эми бул жөн эле көчөдөгү эме эмес да, резиденция. Резиденцияда бардык жерде камера бар. Түшүнбү? Анан эми аны менен эч жерде сүйлөшпөсөм, эч жерден карабасам, көрбөсөм, биз депутаттар менен турганда келип машинесинен токтоп түштү. Болду. Эми айтып атпайбы, ал жерде жазып атпайбы. Мен машинам да жок, мен троллейбуста жүрөм да. Эми как төрөгөнүн орун басары катары ар бир эки төрөгө орун басары экөө тең машина менен жүрөт. Эми ал жерде көрүнө эле турбайбы эмне болот? Ай, мен мындай пикирден кайтканда сиздин оюңузчу. Эми менин оюм эмне? Менин оюм бирдештике жок, анын оюнан сурабайсыңар. Жок, эмнеден мындай сөз чыгып атат? Эмне билбейм аны эмнеден чыгып атканын.